Selamatsınlar, baldar. Geografiya, savalı. Bugün sizler menin geografiyanı olantabız. Bugünkü tema dünyanın şaardık, jana, ayıldık, kalkı. Üy tapşırma. Baldar, jazıp alıñızdar. Okuu kitabının 80-87 беттеріндегі биз шаардық жана айылдық калктарды салыштырабыз текстин окуңуз. Контур картасында дүйнөнүн 20 миллиондон ашуун калкы бар шаарларын белгилеңиз жана тапшырманы я класстан аткарыңыз. Бүгүнкү сабактын максаты: Калктык конуштун түрлөрүн изилдеп, урбанизацияга дүйнөлүк процесс катары түшүнүк берүү. Урбанизациянын өзгөчөлүктөрүн аныктоо. Бул бүгүнкү сабактын максаты. Келгиле балдар, суроого жооп берели. Калкынын көпчүлүгү православтар болгон өлкөлөрдүн тизмесин тандаңыз. Франция, Норвегия, Бразилия, Германия, Россия, Белоруссия, Греция, Болгария. Бул мамлекеттердин кайсынысында калкынын көпчүлүгү православдар болуп саналат? Туура балдар. Калкынын көпчүлүгү католик болгон өлкөлөрдүн тизмесин тандаңыз. Түркия, Индия, Бразилия, Испания, Аргентина, Италия, Греция. Үчүнчү суроо. Калкынын жарымынан көбү мусулман болгон өлкөлөрдүн тизмесин тандаңыз. Буддист ламаистердин ыйык шаары кайсы мамлекетте жайгашкан? Кытайда Лхаса шаарында жайгашкан. Мусулмандардын ыйык шаарлары кайсы мамлекетте жайгашкан? Туура балдар, Сауд Арабиясында. Кайсы мамлекеттерде уйларды өлтүрүүгө туюу салынган? Бул уй Индияда ыйык жаныбар. Дини индуизм. Ошондуктан бул жерде уйларды өлтүрүүгө тыюу салынган. Демек, биринчи суроо балдар, жообу. Бул Россия, Белоруссия, Греция, Болгария. Бул православтар болгон өлкөлөрдүн тизмеси. Калкынын көпчүлүгү католик болгон. Бул Италия, Греция, Аргентина, Испания. Жарымынан көбү мусулман болгон өлкөлөр: Азербайджан, Пакистан, Индонезия, Иран. Сабакты баштайлы болду. Шаарлар администрациялык бийликтин, сооданын, кол өнөрчүлүктүн борборлору жана согушту чеп катары эзилден эле Нилдин куйган жеринде жана Ефрат менен Тигирдин бойлорунда пайда болгон. Капитализмдин ири машина индустриясынын, транспорттун жана дүйнөлүк рыноктун өнүгүшү менен шаарларда өнөр жай ишканаларын топтолуп, алардын көбү транспорттун түйүн жана соода борборлоруна айланып, администрациялык жана маданий борбор катары алардын мааниси жогорулай баштады. 20-чы кылымдын аягына негизинен өндүрүшкө байланышпаган тармактардын өсүшүнүн натыйжасында шаарлардын мааниси жана андан ары өркүндөп өстү. Эреже катары шаарлар бир нече функцияларды аткарат. Калктуу конуштун мүнөзү боюнча дүйнө калкын шаардык жана айылдык деп бөлүүгө болот. Айылдык отурукташуу дыйканчылыктын өнүгүшү менен пайда болгон. Азыр дүйнө калкынын жарымынын көбү айыл жеринде жашайт. 15-20 миллион айылдык калктуу конуштар бар.
Алар түмөн көлөрүнөн айырмаланат. Көлөмү, формасы, экономиканын адистештирилиши менен. Айыл жеринин жайгаштыруу заманба формалары. Бу топтук айыл деген туралы. Көпчүлүк өнүп келе жаткан өлкөлөрдө борбордук жана түштүк Европа, Россия, Япония өлкөлөрүндө кеңири таралган. Жана чачылган бул чарба. АКШ, Канада, Австрия, Скандинавия өлкөлөрүндө кеңири тараган. Калктын географиясы анын санынын, түзүмүн, жайгашуусунун, коомдук өсүшүн жана айлана чөйрө менен болгон карым-катнашын изилдейт. Кийинки жылдарда калктын географиясын эки багытта калыптанды. Шаарларды жайгаштыруу, шаардык жайгаштыруу. Шаарлар илгертеден административдик бийлик, соода жана кол өнөрчүлүктүн борбору катары пайда болгон. Өнөр жайдын өнүгүшү менен өнөр жай өндүрүшү аларга топтолуп инфраструктура калыптанып, транспорттук байланыштар өнүккөн. Азыр дүйнөнүн калкынын 47% шаарларда жашайт. Байыркы Мемфис шаардын урандылары. Байкаңыздар балдар. Байыркы Фиф, Гомер, жүз дарбасынын шаары. Байыркы Грециянын шаарларында борбордук чеп бөлүгү азыр да жайгашкан. Помпей шаары эң гүлдөгөн шаарлардын бири болгон. Орто кылымдагы шаарлар. Италиянын орто кылымдагы шаары. Амстердам. Лапас шаары же болбосо Нуэстра Сонора де Лапас шаары. Демек балдар, урбанизация бул эң маанилүү социалдык экономикалык процесстердин бири. Урбанизация латынча урбо шаар, өлкөдө, региондо, дүйнөдө шаар калкынын өлүшүнүн салыштырмалуу өсүшү. Шаарлардын татаал тармагынын жана системасынын өнүгүшү. Демек, урбанизация коомдук турмушта шаарлардын ролун жогорулашын көрсөткөн эмгектин, турмуш тиричиликтин жана маданияттын өзгөчө өндүрүштүк шаардык мөнөзгө өткөнүн көрсөткөн тарыхый процесс. Урбанизация социалдык экономикалык өнүгүүнүн эң бир маанилүү курамдык бөлүгү. Азыркы кездеги урбанизация бүткүл дүйнөлүк процесстери катары бардык өлкөлөргө тийиштүү болгон үч жалпы белгиси бар. Биринчи белгиси шаар калкынын тез арымы менен өсүшү, өзгөчө өнүккөн өлкөлөрдө. Мисалы, 1900-жылдары дүйнө калкынын 14% гана шаарларда жашашса, 1950-жылы ал өлчөм 29% жеткен. Ал эми 95-жылы 45% чейин өскөн. 2005-жылы болжол менен 50% ашкан. Экинчи белгиси калктын жана чарбанын көбү негизинен чоң шаарларда топтолгон. Мындай абал өндүрүштүн мүнөзү, илим жана билимдин байланыш деңгээли демек өсүшүнө байланыштуу. Андан башка да чоң шаарлар калктын керектөөлөрүн, рухий таламдарын толук камсыз кылып, ар кандай товарлар жана тейлөөлөр көбөйүп, маалыматтар чогулган борборлорго жакын жайгашат. Мисалы, 20-чы кылымдын башында дүйнөдө калкы 100 миңден ашкан 360 шаар бүткүл дүйнөнүн калкын 5% гана түзгөн. 1980-жылдардын аягында андай шаарлар 2,5 миңге жеткен жана алар калктын 3/1 бөлүгү жашаган. 21-чы кылымдын башында мындай шаарлар 4 миңден ашкан.
Kalkı 1 milyondan aşkan şaharlar 20 kılımın başında 10 gana bolgon. Al emi 95-nji jılы alar 325'ке жеткен. Üçüncü belgisi. Anın ээлеп турган ордун улам кеңейе берүүсү. Азыркы кездеги шаарлар бир жерде чогуу болуудан шаар агломерацияларына, жыл айыл кыштактарына кошо камтыган шаарлардын тизмеги айланат. Агломерациянын өзөгү борбор шаарлар же өнөр жай борборлору жана порттук түзөт. Мисалы, 1970-жылы 3 гана шаар агломерация болгон. Бул Нью-Йорк, Токио, Шанхай. 2000-жылы алардын саны 20'ға жеткен. Эң чоң агломерация бул Токио. Агломерациялар дагы бир чоң урбанизацияланган зоналарга жана райондорго айланат. Демек, балдар, шаар калкынын өсүү процесси шаарлардын санынын көбөйүшү жана алардын көбөйүшү, чоңоюшу, шаарлардын тармактарынын жана тутумдарынын пайда болушу, шаардык жашоо образынын жайылышы. Ошондой эле азыркы дүйнөдө шаарлардын ролун жогорулашы урбанизация деп аталат. Латын тилинен которгондо бул шаар дегенди билдирет. Урбанизация биздин мезгилдин эң маанилүү социалдык экономикалык процесси. Демек, 3 этап. Баштапкы этап 19-чу кылым. Урбанизация процесси Европа жана Түндүк Америкада башталган. 20-чу кылымдын биринчи шаары. Шаар калкынын өсүшү тездеп, шаарлашуу дүйнөнүн дээрлик байрак аймактарына жайылышууда. 20-чу кылымдын экинчи жарымы 21-чу кылымдын башталышы. Шаар калкынын өсүү темпинин тездеши, ири шаарлардын өнүгүшү, чекиттүү шаардан агломерацияга өтүү, ошондой эле мегаполистерди түзүшү. Демек, дүйнөлүк урбанизациянын жалпы мүнөздөмөлөрү. Урбанизациянын өзгөчөлүктөрү. Биринчи өзгөчөлүк бул шаардык калктын тез өсүшү. Көрүнүшү мисалы шаардыктардын саны жыл сайын 60 миллион өсөт. Калктын концентрациясы негизинен чоң шаарларда. 20-чы кылымдын башында 360 ири шаар болгон. 21-чи кылымдын башында алардын саны 4000'ге жеткен. 20-чы кылымдын аягында миллионер шаарлардын саны 400'ге жакындаган. Жайылуу шаарлардын алардын аймагынын кеңейиши, агломерациялардын пайда болушу. 70-чи жылы 3 агломерация. 21-чи кылымдын башында 20. Мегаполистердин түзүлүшү. Бул Босфор, Токайда жана башка. Дүйнөдөгү эң ири шаарлар картасы. Агломерациялар шаардык жана айылдык калктуу конуштардын аймактык топтору. Байкаңыздар, бул 20 миллионнан ашкан бул Токио. Ондон 20 миллионго чейин Лондон, Москва, Париж, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Мехико, Рио-де-Жанейро, Сан-Паулу, Буэнос-Айрес, Джакарта, Манила, Шанхай, Осака, Пекин, Сеул, Дели, Мумбай, Калкатта, Дакка. Бунун баары дүйнөдөгү эң ири шаарлар. Мегаполис бул көп сандагы коңшу агломерациялардын биригишинен келип чыккан шаардын ири отурукташуунун формасы. АКШ'да эң ири мегаполистер балдар. Бул түндүк чыгыш же болбосо Босфор. 40 агломерацияны каптайт. Эң ирилери Бостон, Нью-Йорк, Филадельфия, Балтимор, Вашингтон. Экинчиси көлдүн жээгине же чипит 35 агломерация кирет. Булар болсо эң ирилери Чикаго, Детройт, Кливленд, Питтсбург. Ошон үчүн чипит деп аталат. Үчүнчү Калифорния же Сан-Сан деп аталган. 18 агломерацияны камтыйт. Эң ирилери бул Сан-Франциско, Сан-Краменто, Сан-Хосе, Лос-Анджелес жана Сан-Диего. Урбанизациянын арымы анын деңгээлине жараша болот. Урбанизациянын деңгээли жогору болгон, экономикасы жакшы өнүккөн өлкөлөрдүн борборлорунда жана чоң шаарларында калктын саны эреже катары кыскарууда.
Көпчүлүк эл шаарлардын борборунда эмес, четинде же айыл жерлеринде жашоого аракет кылууда. Бул инженердик жабдыктардын кымбатташы, инфраструктуранын эскириши, транспорттук көйгөйлөрдүн татаалдашы, айлана чөйрөнүн булганышы менен түшүндүрүлөт. Ошого карабастан урбанизация өнүгүп жатат. Дүйнөдөгү эң ири мегаполистер Бостондон Вашингтонго чейин, Чипец Чикагодон Питтсбургга чейин, Сан-Францискодон Сан-Диегого чейин, Такайда бул Токиодон Осакага чейин, Рейнски бул Радстан Трейн, Рур Рейн Майн, Английский бул Ливерпуль Лондон. Мегаполис Босфорш, Калифорния. Япониядагы эң ири мегаполис бул Токайда. Бул жерде 70 миллиондон ашуун адам жашайт. Жээп Япониянын калкынын 56%. Эң ири шаарлары Токио, Якогама, Чиба, Осака, Кобе, Киото, Нагоя. Демек, урбанизациясы жогорку урбанизацияланган өлкөлөр, орто урбанизацияланган өлкөлөр жана начар урбанизацияланган өлкөлөр. Демек, жогорку урбанизацияланган өлкөлөргө бул шаардык калктын үлүшүн 50%дан жогорусу кирет. Мисалы, Улуу Британия, Венесуэла, Кувейт, Швеция, Австралия, Япония. Урбанизациясы ортолонгон өлкөлөр бул шаардык калктын үлүшүн 20-50% түзөт. Бул Алжир, Боливия, Нигерия, Индия, Конго, Египет. Начар урбанизацияланган өлкөлөр бул шаардык калктын үлүшү 20% аз. Мисалы, Уганда, Эфиопия, Руанда, Бурунди, Буркина-Фасо жана Непал. Урбанизациянын өзгөчөлүктөрү бул субурбанизация. Шаар калкынын бир бөлүгү шаар четине көчүрүү. Бул ири шаарларда экологиялык абалдын начарлашына, инфраструктуранын кымбатташына байланыштуу. Калп же болбосо кедей урбанизация. Бул айылдык калктын агымына жана ири шаарлардын айланасында инфраструктурасы жок конуштардын пайда болушуна байланыштуу өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө шаар калкынын үлүшүнүн кескин өсүшү. Шаарлардын экологиялык көйгөйлөрү. Атмосферага бөлүнүп чыккан заттардын 80% шаарларга туура келет. Дүйнөнүн баардык шаарлары жыл сайын айлана чөйрөгө 3 миллиард тоннага чейин катуу таштандыларды, 500 куб метрден ашык өндүрүштүк жана тиричилик сууларды, болжолу менен 1 миллиард тонна аэрозолдорду бөлүп чыгарат. Бул табигый ландшафтарды өзгөртөт. Балдар, ушуну менен сабак соңуна келди. Үй тапшырманы дагы кайталап коёюн. Окуу китебинин 80-87 беттериндеги биз шаардык жана айылдык калктарды салыштырабыз текстти окутуңуз. Контур картасында дүйнөнүн 20 миллиондон ашык калкын шаарларын белгилеңиз. Тапшырманы Я-класста аткарыңыз. Балдар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Бүгүнкү сабакта сиздер менен шаардын жана айылдын калкын изилдедик. Кийинки сабакта көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.